Али байке. Салам дагы айтып койбоду. Али байке, ойноп баштайлыбы? Азыр, бир аздан кийин. Тапшырмаларды аткарып бүтүп коеюн. Биз бүгүн диний үйрөнүү китебинен үйгө кирүүнүн адептерин өттүк. Үйгө кирүүнүн сүрөттөрүнбү? Ооба, Манас. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бизге тырмак алууну да көргөзүп берген. Баса, Манас, мен жаттап бүттүм, кел, текшерип койчу. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам үйгө кирерде эң алгач бисмиллахты айтып, үйгө кирүүнүн дубасын окуп, үн чыгарып, үйгө келгендигин билдирчү экен жана оң буту менен кирип, үйдөгүлөргө салам айтчу экен. Эң алгач бисмилла айтабыз. Бисмилла. Дубасын окуйбуз. Аллахумма инни асалука хайрал мавлади ва хайрал махраджи. Бисмиллахи валаджна ва бисмиллахи хараджна ва алаллахи раббина таваккална. Мен келдим. Ассаламу алейкум, ата. Ва алейкум ассалам. Балам, үйгө кирүүнүн сүннөттөрүн үйрөндүңбү? Ооба да, ата, мен дайыма сүннөткө амал кылам да.